Бүгүн 5 жыл жабык турган тарых музейинин ачылганына бир жума болду. Эшикте күндүн суктуна карабастан тарых музейин көрүү үчүн келген жарандардын саны азайган жок. Албетте Кыргызстандын тарыхын билгенге ынтызар жарандардын көптүгү сүйүнтпөй койбойт. 50 жаштагы Сүйүнбек Сатиев Бишкек шаарынын тургуну. Ал бүгүн үй бүлөсү менен атайын жаңы ачылган тарых музейин көрүүгө келген. Айтымында кийинки муңга тарыхты толук туура жеткирүү ар бир жарандын милдети. Ушул жерден ары бери өткөндө көрчүбүз мурун иштеп аткан негизи анан азыр эми баардык шарттар түшүп ошол ата бабабыздан калган мурастары бар экен ичинде. Аябай кызыгуу менен көрдүк. Кирип көргөнүмө мен аябай өзүмчө бир жакшы нерсе алдым, пайдалуу нерселерди. Жаңыланган музейге байыркы таш доорунан баштап Кыргызстандын эгемендик алганга чейинки тарыхын чагылдырган эстеликтердин түп нускалары коюлган. Немис адистери аларды заманбап технологияда жасалгалап, экспонаттар мультимедиалык жабдууларга кошулган. Музейде байыркы палеолит доорунан берки жалпы экспонаттардын саны 100 миңге чамалайт. Тарых музейдин баяндамачысы Жанона Шамшиеванын айтымында көрүүчүлөрдүн көптүгүнөн элдин тарыхты сагынып калгандыгын байкаса болот. Азыркы учурда баяндамачылар күнүнө 5000-6000 адамга экспонаттар менен тааныштыруу жүргүзүп жаткан учуру. Чындыгын айтканда, эң башта биринчи экинчи күндөрү улуу муундар аябай көп келип атышкан. Биз тарыхты аябай сагынып калдык, тарых музейине сагынып калдык деп улуу муундар көп келип атса, анан экинчи үчүнчү күндөн баштап жаштар көп келип атты. Мектеп окуучулары, кичинекей садиктин балдары келип атышты, студенттер келип атышат. Азыр уже жаштар көбүрөөк келип атат улуу муундарга караганда. Мурда музейдин фондунда 100 миңден ашык экспонат болсо, алардын 20% жакыны гана көргөзмөгө чыгарылчу. Ал кезде археологиялык жана этнографиялык көргөзмөлөр гана көрсөтүлүп келген. Маданий жай толук реконструкциядан өткөндөн кийин өлкө тарыхынын бардык этаптары тематикаларга бөлүнгөн. Биринчи кабатыбызда археология бөлүмү жайгашкан. Археолог бөлүмү таш коло доорунан баштап Моңгол дооруна чейинки мезгил берилди. Мен ар бирин конкрет санап эле коеюн. Ал эми экинчи кабатыбызда кыргыздардын 16 жылдан 19 жылга чейинки саясий тарыхы жана материалдык жана руханий маданият берилди. Үчүнчү кабатыбыз болсо Кыргыз Совет Улуттук Мамлекеттүү негизделиши жана эгемендүү Кыргызстан бөлүмү. Мына ушундай бөлүмдөр менен тематикалар менен комплекстерге бөлүнүү менен Кыргызстандын байыркы таш доорунан бүгүнкү чейинки тарыхын толук чагылдырып бере алабыз. Ошондой эле 2010 жылдагы апрель революциясына атайын стендтер коюлуп, революцияда курман болгондордун аты жөнүн, сүрөт видеолорун, өздүк буюм тайымдарын көрүүгө мүмкүн. Жарандар 20 ноябрдан баштап 30 ноябрга чейин акысыз кире алышат. 1 декабрдан тарта кирүү үчүн акы төлөнөт. 1 декабрдан баштап чоңдор үчүн 150 сом, ал экскурсия менен баяндоочунун коштоосу менен. Студенттер үчүн 100 сом, окуучулар үчүн 70 сомдон болот. Учурда тарых музейинде көрүүчүлөр эпидемиологиялык санитардык талаптарды сактоо менен кабыл алынууда. Мырзайым Жолдошбекова, Кубанычбек Азимов, 5-канал.